Саламатсыздарбы, урматтуу группа! Мен сиздерге бүгүн Атоми компаниясынын жети жогорку тепкичтери боюнча маалымат берип кетмекчимин. Эң биринчилери бул соода мастери, кыргызчасы, орусчасы мастер продаж. Мастер продаж болуу үчүн өздүк баллыбыз 700 000 PV болуу керек. Специальный агент статусунан сиздер мастер продаж боло аласыздар 1инен 15ине чейин же 16сынан айдын акырына чейин. Оң жак командаңыздан 2,5 миллион PV, сол жак командаңыздан 2,5 миллион PV балл келүү керек. Ошондо сизге компания премия берет, 27 000 рубльден айына эки жолу премия аласыздар. Премиядан сырткары Хемохим 7000 рубльге, 7000 рубльге Фейм наборун, 2400 рубльге сиз Evening Care наборун белекке аласыз. Экинчи статус бизде бриллиант мастери. Бриллиант мастери болуш үчүн өздүк баллыбыз 1,5 миллион PV болуу керек. Дилер статусунда сиздер оң жактан эки мастер продаж, сол жактан эки мастер продаж чыгарганда биз бриллиантовый мастер болобуз. Бриллиант болгондо 50 000 премия чыгат, ошол 50 000ди эки жолу белекке аласыздар. Андан сырткары биз Хемохим 7000 рубльге белек алабыз, андан кийин 7000 рубльге Фейм наборун белекке алабыз и 2400 рубльге Evening Care белекке алабыз. Плюс андан сырткары ноутбук же планшет тоже белекке берилет. Андан кийинки үчүнчү статус бизде Шаронский роза мастери. Эксклюзивный дистрибьютор, өздүк баллыбыз 2 400 000 болуш керек. Оң жактан эки бриллиант мастер, сол жактан эки бриллиант мастер чыгуу керек. Ошондо бизге премия 120 000 рубльден эки жолу алабыз, турпутевка эки адамга и акчалай сыйлык, денежное вознаграждение кошулат, 110 000 рубль бир жолу төлөнүүчү. Өздүк баллыбызды көрдүңүздөр, 2 400 000 болот. Эки жактан экиден Шарон мастер чыгарсак, биз уже стар мастер болобуз. Стар мастер болгондо, жогорку тепкичтердин төртүнчүсү, премия 250 000 рубльден, турпутевка төрт адамга, денежное вознаграждение 550 000 рубль болуп уже көтөрүлөт. Андан кийинки бешинчи статус роял мастери, премия 500 000 рубль, турпутевка төрт адамга, аренда седан бизнес класса и корпоративная кредитная карта 110 000 рубль кошулат ай сайын. Денежное вознаграждение 2 700 000 болуп калды. Андан кийинки краун мастери, премия 800 000 рубль, турпутевка төрт адамга, корпоративная кредитная карта 270 000 рубль, машина класса люкс, бул жерде уже белекке, и денежное вознаграждение 16 миллион рубль. Андан кийинки империал мастери, премия 1 300 000, турпутевка төрт адамга, кредитная карта 550 000 рубль, аренда офиске берилет, личный ассистентиңиз болот, личный водителиңиз болот, машина люкс класса сизге подарок и денежное вознаграждение 55 миллион акча. Денежное вознаграждение ала алганыңыздан кийин сиз пенсияга кетесиз. Ошондо корпоративный кредитная картага 55 000 рубльден түшүп атат го, 550 000 рубльден, то есть ошону сиздер ай сайын алып турасыздар как пенсия кылып. Эми мынакей, ассистент үчүн 700 000, 70 000 акча төлөнөт экен, офис үчүн 140 000 рубль төлөнөт. Машина, биринчи машина алганыңызда 3 миллиондук машина алат экенсиз, экинчисинде 4 300 000дик машина аласыз. Андан кийин турпутевкаларга акчалар төлөнүп баштайт.